Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Эс соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарынын Фрунзенский кичи районунан сатыла турган бир бөлмөлүү ПСО квартираны тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт бардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге азыр толук адресин түшүндүрүп берем. Сатыла турган жанагы бир бөлмөлүү квартира мына ушул элитный домдо, Байкал курулуш компаниясы куруп жаткан дом. Бир айдан кийин, Кудай буюрса, под ключ өткөрүлүп берилет экен. Адреси болсо Алымбекова 17, Фрунзенский кичи районунда жайгашкан. Фрунзенскийдеги базарчикти билесиздер. Мына ушул базарчиктин артына эле өтсөңүздөр, мына ушул көп кабаттуу элитный домду көрөсүздөр. Же болбосо дагы бир ориентировка түшүндүрө кетейин. Мына ушул көчөнү көрүп атасыздарбы? Ушул көчө менен бул жака, оң тарапка 100 метр түз жүрүп бара турган болсоңуздар, дал ошол Фрунзенскийдеги базарчиктин алдына чыгып барасыздар. Ушул домдун алдына бара бериңиздер. Так, достор, мен жанагы айткан домдун алдына да келдик. Бул жакта болсо воротасы, охранасы ушул жака орнотулат экен, Кудай буюрса. Ушул жактан түз бул жака кирип келе бересиздер. Домдун алдын көрүп атасыздар, өтө кең эле кенен. Бул жака, Кудай буюрса, детский площадка болот экен, скамейкалар бүт баардыгы орнотулат экен. Ылдый жагында болсо эки кабаттуу торговый центр болот. Анын ылдый тарабында болсо паркингке место дагы ылайыкталган. Ошону дагы эске алыңыздар. Негизи бул дом 10 кабаттан турат. А жанагы сатыла турган батир болсо экинчи подъездде, тогузунчу кабатта жайгашкан. Так, мынакей, достор, жанагы сатыла турган квартиранын алдына дагы келип калдык. Сиздер бул сатыла турган квартирага мына ушул лестница аркылуу чыгып келсеңиздер болот. Эми новостройкаларды билесиздер, коридорлору, подъезддери бүт баардыгы кеңири, кенен, сонун болот. А жанагы сатыла турган батир болсо мына ушул оң тарапта жайгашкан. Бул жагында болсо лифт, кааласаңыздар, лифт аркылуу дагы квартирага чыгып келе бересиздер. Лифттен чыгып эле оң тарапка бурулсаңыздар, мына ушул тарап сиздер ала турган квартира, Кудай буюрса. Бир бөлмөлүү квартира. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын алып берем. Ушул батирдин ээси менин жанымда. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр, жакшы. Үйүңүздөрдү сатка коюптурсуздар. Ала койдук. Жакшы. Бул коридорлор да кеңири, кенен экен, а? Ооба, кенен. Коридорлор кеңири, кенен. Бул жакта лифт жайгашкан. Мына ушул жерге, Кудай буюрса, фирма өздөрү брон эшик коюп берет. Ушул эшикти ачып, квартирага кире бересиздер. Киргениңиздерде эле бул жагы прихожка. Прихожкасы да кеңири, кенен. Каалаган бөлмөңүздөргө кысылбай кирип бара бересиздер. Общий жалпы аянты канча болуп калат? 51 метр квадрат да. 51би? Ооба, 51. Кеңири экен, а? Ооба, бир комната болгон аты менен болушу мүмкүн, бирок өтө чоң квартира да. Мындай бир эки үч комнатага ылайыкталган экен да, баягы эски домдорго салыштыра турган болсок. Потолокторун да көрүп атасыздар, бийик болгон, электромонтаждары бүткөн, дубалдары кумшубак болгон. Кудай буюрса, ылдый тарабы дагы полу стяжка болот, а? Ооба, стяжка куюлат. Стяжка куюлуп, даярдалып, сиздерге өткөрүлүп берилет. Жакшы. Кире бересиздер. Оң тарапта бул жакта кладовкасы жайгашкан. Бул жагында болсо санузел, душ жайгашкан. Сол тарапта болсо ажаткана жайгашкан. Бул жака түз кирип бара турган болсоңуздар, бул мына ушул конок бөлмөсү. Жакшы. Бүт бардык условиялары бар да? Ооба, баардыгы бар. Бүт бардык условиялары бар экен. Бул жактан Фрунзенский базары да көрүнүп турат. Жакын эле. Жакшы. Өтө центр жерде жайгашкан экен, а? Ооба. Баардык шарттары бар. Суу, свет, газ, отопление, канализация бүт баардыгы каралган. Бул ошондо квартираңыздар деги эле бул дом качан өткөрүлүп берилет экен под ключ? Берки Байкал Групп фирмасында агенттерине маалыматы боюнча ошол октябрдын башында өткөрүлүп бериле турган болгон. Бир айдан кийин, а? Ооба, бир айдан. Жакшы. Бир айдан кийин, Кудай буюрса, өткөрүлүп берилет экен. Сырт тараптан дагы көрдүңүздөр, бүтүп эле калыптыр. Эми өзүңүздөр бул жакта алып, сиздерге дагы плюс болот ПСО квартира, себеп дегенде ПСО квартираны алып, чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып кирип жашай бересиздер. Электромонтаждары бүткөн, зымдары чыгып турат. Бул кухня. Трубалары дагы көрүнүп турат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. А бул жагы лоджия, типа балкон деп койсок болот. Жакшы. Центральный жолдун эле жанында жайгашкан. Кайсы курулуш компания куртат ошондо? Байкал Групп курулуш компаниясы куруп атат азыр. Байкал, а? Ооба, Байкал Групп. Жакшы. Баасын канча деп атасыздар эми? Баасы 625 доллар деп эме кылып атабыз. Эми жакшы ала турган адам боло турган болсо, баасын түшүрүп беребиз. 51 квадрат метр, ар бир квадрат метри 625 625 доллардан. доллардан. Кеми болот. Кеми болот, ооба. Вариант жолдоручу? Вариант жолдору сүйлөшөбүз. Эми ал жагын өзүңүздөр менен эме кылабыз. Ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип аласыздар, а? Ооба. Жакшы. Мынакей, достор, көрүп атасыздар, өтө сонун райондо жайгашкан. Фрунзенскийди билесиздер, шаардын чети, өтө тынч, сонун райондордун бири. Шаардын бурч бурчтары көрүнүп турат экен, квартираңыздардын терезесин ачсаңыздар эле. Болуптур, ака, анда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Чоң рахмат. Мынакей, достор, биз сиздерге аянты 51 квадрат метр болгон сатыла турган бир бөлмөлүү квартираны тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт бардык маалыматын алып бердик. Кимиңиздер кызыктар боло турган болсоңуздар, ээсинин номери видеодо жазылган. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, ушул квартирага дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Эмне демекчибиз? Ушундай сонун райондо жайгашкан бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сак саламатта көрүшкөнчө, жакшы туруңуздар.